Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Бүгүн биз 30 Адырдабыз, туугандар, Кара Суу району. 30 Адырда жүрөбүз. Чыгарылышта Жаныбектин бир Ягуар деген аты сатууга чыгып атат. Сыны келишкен, кең чатаяк, кең көкүрөк. Аттын маалыматын айтабыз, достор. Аттын турушун силерге көрсөтөлү. Ягуардын формасын көрүп, мүчөсүн көрүп, бир баа бериңиздер. Аттын кандай экенин азыр Жаныбек өзү айтып берсин. Жаныбек, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Жакшы, ака, Кудайга шүкүр. Бүгүнкү чыгарылышта жакшы атын чыгат экен, а? А, жакшы. Өтө зор, Күчтүү ака. аттын бири. Зор ат, ака. Алган Зор. адамым жакшы ниеттерге минип, тойлорго минсин, ака, зор ат. Эми айтып баштасаң, бул аттын таги түгү мындай тектүүлүгү Бул каяктан келген? Бул ат өзү, ака, ушул жердин эле аты. Кара Суунун эле аты. Кара Суунун эле аты. Бунун баары жакшы. Буту колдору таза, жеп ичиши, күлүктүгү, токтоштору, жаш бала деле мине берет. Караганга жоош. Караганга өтө жоош. Породасы кандай жылкыдан? Бул ганновер, ака. Ганноверский порода. Жана сынак ат экен да. Мына көкүрөктөрү жышылган экен, а? Ооба. Улагы бар, ака. Улагы жакшыбы? Улагы жакшы, үйүрү жакшы. Үйүргө да жүрөт. Үйүргө да жүрөт. А. Бою канча чыгат? Бою 1.65тен бийик, 1.70ке аз-маз жетпей калат. 65 плюс минус экен, а? Ооба. Аттын формасы жакшы экен. Жашы канча? 5 асы болду. 5 асы. Ушунда бастырчы, бир басып көрөлүчү. 5 асы. 8 жаш экен да? Ооба. 8 жаш. Мына чатаяктарды караңыздар. Кең чатаяк. Аттын алдыңкы сол туягында агы бар экен. Азыр аттын тарбиясы кандай экенин көрөбүз, туугандар. Тарбиясы жакшыбы? Тарбиясы зор, ака. Тарбиясы зор. Бурумдары, немелери мына. Жинди, ака. Бурачы? Эки жакка тең бирдей бурулат. Жылоосучу? Жылоосу бар жогу жайында, ака. Жайындабы? Катты жүгүрөт. Жүрүштөрү Субак аяк экен, а? узун, э. Узун ат экен. Ден соолугуна жооп бересиңби? Ден соолугуна жооп берет, жакшы. Ден соолугуна жооп. Ден соолугу ушу сыртында эле турат. Үйүргө канча бээге коюлган экен? Бул үйүрдө 2-3 жыл үйүрдө дагы жүргөн, ака. Кыйла бээни караса керек, а? А, бет 17, 18 бээге чейин карай берет. Жегени жакшы. Жеп ичкени зор. Ат баягындай күлүк чалыштай немеси барбы? Күлүктүгү жакшыбы? Өтө катты жүгүрөт. Арымы дагы катта, өтө катты жүгүрөт. Быйылкы улактарда кандай жараттыр? Быйылкы улактар ошо жарап жүргөн жеринен азыр бир айдан бери кичине туруп калыптыр. Ошол бойдон мен алдым, ака. Бастырып койчу. Мына, достор, Ягуар дейт. Жаныбек, бир кое берсек кандай болот? Боло берет. Бир чабып көрбөйлүбү? Нары жактан бери жака чабып келейин. Нарактан бери жака чапчы. Ооба. Бастырып кете бер азыр. Мына, достор, Ягуар. Баасы дагы Ай. жеңил желпи эле кылып коем деп атат. Жеңилирээк эле баалайм деди. Азыр баасын да угабыз. Андан кийин мен телефондорду экранга жазам. Жаккандар Жаныбектин номерине чалып сүйлөшсөңүздөр болот. 30 Адыр Мехмон айылында. Айда! Жакшы. Ай. Жаман кылыгы жокпу, теп? Жок. Теп иштебейт, ака. Жок. Иштебейт, а? Баасы канча дейсиң, Жаныбек? Баасын эми жакын кылып айтайын, ака. Мындай сатыла турган, Сатылат. Келиштирип айтпа. элдер ала турган кылып. Акчасы бары деле, акчасы жогу деле ала турган кылып айтайын, ака. Ошентчи. 4000 доллар, ака. 4000 доллар деп коеюн. 4000 доллар. Келиштирип дагы бересиң. Кемитип беребиз аз маз, көп эмес. Дыхание немеси кандай, дыхание? Зор, ака. Зорбу? Зор. Дыханиясы жакшы. Кырылдап, пырылдап, баягындай браки сранкети жок. Кандай жок, а? Жок, таза. Мына, туугандар, улактын аты, үйүрдүн аты, сыны келишкен, сындуу Ягуар. Баасы 4000 долларга коюлду. Номериңди айтып койчу. 51 менен 92 01 01. 01 01. Бастырып коеюн. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Ат жаккан болсо, номер экранда. Жакшы. Соодаңа береке болсун, Жаныбек. Рахмат. Ишиңе ийгилик.